Саламатсыздарбы? Бүгін бізде қонақта Акынбай Кошоев, юрист жана коомдук ишмер, бизнесмен дагы. Рахмат сизге студияга келгениңиз үчүн. Сиз мына юристсиз, көп иштерге катышасыз. Канча жылдан бери сот реформасы деп атат, эмне үчүн аягына чыкпайт? Канча чет өлкөлүк жардам болду, өкмөттөн канча айтылды, канча президенттер, премьерлер айтат, мына ушуну биз бүтсөк эле, анан реформа бүтсө эле, анан сонун болот деп. Реформа бүтпөйт? Грант алышты. Канча грант, канча грант. Эми мен мындай анализ кылып жүрөм, ушу 30 жылдын ичинде өзгөрүүлөрдүн баардыгында катыштык. Менимче эң биринчи эмне үчүн сот системасы талкаланды? Баягы принцип жок. Единый мындай бир система жок. Анан соттордун билими жетиштүү эмес. Көрсө сот системасын минтип талкалашкан экен. Жанагы партиялар, Атамекен өзүнүн судьялары бар. Атамекенден келген судьялар, СДПКдан судьялары бар. Анан башка партиялар бар, жанагы Ар намыс тиги бу деген. Ар бири өздөрүнө сотторду дагы квоталарды белип алышкан. Анан аларды белип алышканда, алар мен мисалы үчүн мына Атамекен менен келдим, мен мисалы үчүн мына Ар намыс менен келдим дегенде, алардын аркасында ошол партиялар турган экен. Анан алар мыйзамсыз чечим чыгарса, аларды коргой турган ошол партиялар болгон. Анан кимдерди судьяларды кылуу, сотторду тандоодо биринчи партиялардын тиги отметкадан өтүшкөн. Партиялар тандап туруп, кимди өткөзгүсү келсе, сотторду тандоо уюмдарына жиберген. Сотторду кеңеши жанагы. Сотторду тандоо кеңешине. А сотторду тандоо кеңешине каяктан келди? Бул тиги СДПКдан келиптир. Атамбаевдин соттору экен. Демек Атамбаевдин сотторун өткөзбөй кое албайбыз да. Ошентип сот системасын ар бир келген президент, ар бир партия Атамбаевдин соттору, Акаевдин соттору да бар экен, ал кечи жүргөн. Анан кийин Бакиевдин соттору. Булар сотторду ар бир келген президент, ар бир партиянын лидерлери сотторду өздөрүнүн шахматтык фигуралардагы койгонундай кылып коюп келишкен экен. Единый судебный системаны булар партиялар талашып, анан курировать этип, поддержка кылып отуруп, өздөрүнүн ылайыктуу кишилерин, билимдүүлөрүн эмес, өздөрүнө ыңгайлуу кишилерди тандап сот системасына киргизе берген. Ошондуктан мына азыркы сот системасы жанагы чоң суу келип бир жерге көлчүктөп токтоп калгандай турат. Уже баягы соттордун системасы уже бузулду. Суу бузулгандай сот системасы бузулду. Эми буну эмне кылыш керек? Бир жерден тешип туруп буну агызып, жаңы суу киргизиш керек. Агын сууда арам жок дейт кыргыздар. Агын суудагыдай алмаштыруу менен кардиналдык өзгөрүү кылса, сот системасы кичине тазарыштай. Эми ою жакшы болгондо. Бир эле адам дайындай бербесин, бардык коом катышсын деп, партиялар ошо коомдун өкүлдөрү, бирок чындыгында жанагы шайлоо комиссиясын ошентип түзөт эмеспи? Тигил партиядан, бул партиядан деп. Башка кээ бир уюмдар жанагы байкоочу кеңештерди жанагы коомдук сыналгыга түзөбүз деп. Алар дагы ар башка партиядан келген. Бирок чындыгында эмне жасасаң деле баары тескери болуп кетип атат. Тескери болуп кетет. Ой жакшы, идея өзү. Ой жакшы, бирок эки жагы бар да. Эгерде билимине карап, чында деңгээлине карап, калыстыгына карап, анан укуктук аң сеними жогорулугуна карап, ошол партиялар тандап койсо, анда туура болмок. Бу жерде партиялардын өздөрүнүн акылы анча бийик болбосо керек, ошон үчүн өзлөрүнүн дагы төмөнүрөөк акылдуу, бирок керектүү кишилерди. Мына мен бизнесим бар, тигерде туугандарда жолдошто. Ошонун иши келип калса, сен ошону менин пайдама чечип турасың деген сөз. Ал сен таза биздин партиянын атынан калыс соттун чечимин чыгар деп койгон жок. Мисалы үчүн мародёрлорду Атамекен судьялары, тергөөчүлөрүнө чейин мародёрлордун ишин жабыш үчүн тергөө бөлүмүнүн башчысын коюшкан, прокурорду коюшкан, сотторду да коюшкан.
жанагы биз мисал кылбадык беле, Акжолов Абдуали. Абдуали Акжолов. Ошондо Атамекендин соттору койгон соттору тиги чечип берген да. Фабрикация кылышып, соттордун чечимин чыгарышкан. Себеби ал бала Атамекендин абийирин ачкан турат, ачыптыр почти. Аны абийирин ачып мародерлук кылган булар өздөрү деп атат. Ошентип атса, соттор аны жок, сен баланча кылмышты сен кылгансың, иш козгоп атат. Сотто карап атат. 3-4 бир эмес. Демек партиялык кызыкчылыктарды мыйзамдан партиялык кызыкчылыктарды жогору коюп көнүп калышкан. Партиялык кызыкчылыктарды анан кийин жанагындай жеке кызыкчылыктарды тааныш, билиш, Кыргызда эмне көп, тууган көп, жолдош көп. Анан баягы кол ирисине тартат. Мыйзамга эмес, ирисине тартат, ичин көздөй. Баягы калыстыкты как жарган билимдүү, таза соттор почти калбай калган азыр. Бардыгында нерсе бар. Мен конкреттүү фактыларды билем, бирок аны баягы териштирүү башталса, мен ошол тиешелүү уюмдарга берем ошолорду. Мисал үчүн, эгерде ал аргументтер болбосо, мен мынтип айтышка болбойт эле. Мен билем, ошон үчүн айта алам. Соттордун, мисал үчүн, азыр Октябрьскийдин сотунда бир мисал айта кетейин. Октябрьский райондук сотто Үсенканова Гүлнара деген 9 этаж үй курган курулушчу курулуш уюмунун ээсин 3 жылдан бери соттошуп атат. Улам бир баягы үйдү куруп 9 этажын курган бүт элек. Ал анын үйүн алып коюш үчүн Октябрьскийдин тергөөчүлөрү алдаамчылык деп 209 статья менен козгоп атат. Мен барып сурап атам тергөөчүдөн. Кайсы жерде бул Үсенканова Гүлнара алдамчылык кылды? Сен мага айтып берчи десем. Тергөөчүнүн, Алтынбек деген тергөөчүнүн айткан сөзү бул. Бул киши дейт, автомашиналарды алып, ага арматураны алып келип үйүнө пайдаланыптыр дейт. Ал деген займатына сыймайт. Кылмышпы? Кылмыш эмес да. Түшүнбөйт. Азыр Октябрьский ровдун начальниги ошол сөздөн кийин аны алып салышты тергөөдөн. Бирок калгандардын көпчүлүгү деле ишкерлердин 9 этаж үй куруп койгондорду бир тобок гана курбаган тергөөчү жаш, билимсиз, ал жаштарга жана билими жокторго берип коюп туруп, негизи Октябрь район прокуратурасындагы тиги прокурорлор, начальник милициялар, алар өздөрү каалаган иштерди жанагы билимсиз тергөөчүлөргө аткартып атат. Анан аны камашаттагы СИЗОго алып барбай 6 күн кармап турушуп алат. ИВС жанагы ровдуда 6 күн кармабаш керек, аны СИЗОго алып барыш керек. Мыйзам ошондой. Эмнеге кармап тур десе, күндө келип тергөөчү айтат. Жана Скрябиндеги жер бар экен, ошону мага биздин кишиге жазып бериңиз, анан кийин мен сизди СИЗОго жиберем. Ачыктан азыр тергөөдө ушул материалдар бар. Себеби бирдеме алса гана, бирдеме алгандан кийин анан СИЗОго жиберип атат. Ага чейин пыткообразная жизнь, условиясы жок, ИВСте кармап атат аял кишини. Мына азыр Октябрьскийдин тиги соту карап атат ушуну. Азыр кандай чечет билбейм. Бирок мына ушундай адамзатты кыйнаган, граждандык укукту бузган соттор 90% экен. Мен далил деп айтып бере алам. Буларда мисал үчүн мындай сравнительный айталычы. Жанагы америкалык сот процессин көрүп атпайбы? Англосаксонскийде. Мен 2 балам бар, ошол күнү мен машинамды туура эмес жерге коюп алыптырмын. $200 мен моюма түшүп калыптыр. Мен сөзсүз бөлүп төлөйүн ушуну. 2 балам бар, тиги атасы кетип калган. Ушуну сиз кечиримдүү болсоңуз мен бөлүп төлөп берейин деп атат. Сөйтө күлүп туруп, сиз азаматсыз. 2 баланы багып, дагы тиги экстренный медицинский жардам берип атасыз. Сизге бизде фонд бар. Ошондон төлөп беребиз.
дагы мындан ары аракетиңизди жакшы кылыңыз. Сиз бошсуз деп атат. Караңыз. Анан мен ушуну айтам да сотторго. Мындай бар го, карасыңар. Үлгү көрсөтүп атпайбы? Же болбосо 83-төгү атасы Америкада 65-теги ооруган баласын алып баратып, саат катуураак айдаптыр. Тиги врачка жетишип калайын деп. Скоросту бузуптур. Келсе, урматтуу сот, мени кечирип коюңуз. Балам кыйналып атты эле. Анан ошого катуураак айдадым. Сиз канчадасыз? 83-төмүн дейт. Балаңыз канча? 67-де. Сиз ушул жашта дагы балаңызга ушундай гумандуу мамиле кылып атасызбы? Камкор болуп. Сиз абдан жакшы адамсыз. Биз сиздин штрафыңызды 0 түшүрөбүз. Макулсузбу? Кандай? Сизге рахмат. Мен шартымда ошондой болуп турат эле деп атат. Мына, биз Американы жамандайбыз. Анын соттордун чечимин карагыла. Мен бул кинодо көрсөткөнү. Ал бирок реалдуу иш да ал. А турмушта ошондойлор бар экен да. Мен айрым судьяларга айттым. Силер көрүп атасыңарбы? Ушундай случай, алар англо-саксонский судебный система дейт. Балекет система болсун. Бирок адамдарга гумандуу мамиле кылып атпайбы? Силер эмне үчүн жанагы жаш баласы менен үйүн сүздүрүп салып, чечим чыгарып атсыңар? Ооба. Аны америкалык сот көрсө, ой, 3 балаңыз менен үй курдуңузбу? Сиз азаматсыз. Биз муну мыйзамдаштырууга жол беребиз деп туруп, сот чечим чыгарып койбойбу? Ошондо ага үй бузулбай эле чечим чыгып калган турбайбы? А бизде карательный, репрессивный. Себеби баягы көпчүлүк элде күнөө жок. Бирок бийликке сөз айтып койгон, оппозицияга чыккан, ошолорду репрессия кылыш үчүн жогору жактан Атамбаев, Акаев, Бакыйлер айтат, муну мындай кыласың деп. Алар жардамга муктаж адамдарды кайра үстүнө соттун чечим чыгарып, үйүн бузуп, үйүнөн чыгарып, жерин алдырып. Аны адвокаттар дагы судьяга акча берет экен. Адвокат, судьялар катар-катар байланышып иштешет экен. Мен көп фактыны билем. Бири-бири менен сүйлөшүп алып. Себеби экөө тең соттагы ала турган, ишеничтүү кишиге берсе, бергенди айтпайт, алганды айтпайт да. Бири-бирин жашырат. Ненаказуемый. Булар жаза албайт да. Мына ушундай иштер азыр катуу жүрүп атыптыр. Дагы бир кызык анекдоттук сөздү айтып берейин. Мен соттор менен сүйлөшөм. Жанагы ротация болуп, Ош, Жалал Абадтан келген айрым судьялар шаардык сотто минтип айтышат дейт. Ачык аттарын айтпай эле кое берейин. Ой, бу жерде жакшы турбайбы? Крупный сумманы шалак дегиз эле берип коет экен. Ошто мындай нак акчаны минтип көп берчү эмес эле. Бу жерде жакшы экен деп айтат. Ротация болуп кирген судьялардын сөзү. Даже ким экенин билем ошолордун. Карабайсызбы? Демек, буга Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиевтердин кулагына жана экинчи этабын баштады дегенде, экинчи этабы ошол паракор судьялар менен тергөө, анан кийин жанагы атайлап тергөөдү кызыкчылыктар үчүн буздуруп аткан начальник РОВДлар, соттордун председательдери, мына ушуларды прослушкага коюш керек дагы. Ансыз кармай албайсыз. Не пойма, не вор. Прослушкага коюп, кадимкидей поголовно текшериш керек дагы, кардиналды өзгөртүш үчүн. Кылмыш кылгандарын, пара алгандарын тез аранын ичине кетирип, таза жаңы билимдүү балдарды алып келиш керек. Жанагы токтоп калган сууду агызыш керек. Токтоп калган суу акса, кум таш менен тазаланат. Агын сууда арам жок болуп калат. Азыр арам толтура көлчүк суу болуп турат. Жогорку соттогу көлчүк суу кирдеген. Шаардык сотто дагы бар. Ротация жардам бербейт. Тияктагы паракор, бияктагы паракорго келгенде кайтып атпайбы? Бишкек кайра жакшы экен, бу жерде чоң сумманы деле бир берип коет экен. Ошто оңой менен бере албай зорго берчи деп. Эмне үчүн? Себеби аякта бар финанс центр бу жерде. Бу жерде чоң акчалар Бишкекте көбүрөөк. Ошон үчүн булар ушуну утуп бер десе, көп берип коет экен да. Дароо эле. Ылдам чечет экен. Ылдам чечет экен. Ой, биякта жакшы экен деген ротация менен келген соттордун сөзү аңыз болуп айтылып жүрөт азыр. Аттарын айтып жүрүшөт. Мыйзам жөнүндө сөз жок. Жок.
жалаң эле кызыкчылыктар. Тиги канча берди, бул канча берди, тигил көбүрөөк берип атат деп бугандай мыйзам жөнүндө эч нерсе жок. Ой жанагы жалпы идеясы деле жакшы да, жанагы айтып атпайсызбы? Мисалы үчүн жанагы колунда жок адамдын үйүн түртүрүп салып атат, Ал араң курган болсо эки баласы менен. Ал жерде жанагы эски принцип бар, баягы Рим империясында айтылган закон суров, но это закон деген сыяктуу, канчалык жаман болсо да, катуу болсо дагы аткарыш керек деген. Бир ыгы келгенде ошону аткарат, а башка ыгы келгенде аны эч кандай бир көзү ирмебей эле жокко чыгарат дагы башка принципти аткарат. Эмне кылабыз десек дагы баарын бузат экенбиз да биз. Кандай принципти алсак дагы англо-саксонскийби, римский системабы таптакыр. Эми эң негизги нерсе мындай ачык айтканда адамдын логикасы болуш үчүн ал билими жогору болуш керек. Анан кийин абдан калыс чечим, утонченный калыс чечим чыгарыш үчүн билим акыл болуш керек. Билимдүү киши ошол логикасын туура табат, ушул калыс чечим деп. Билим жок, юрфакка кимдер окучу эле? Бардыгы эң параны көп бергендер, азыркы чиновниктердин 90% юридический билими бар экен. Мен таң калам да. Аларда укуктук аң сезим жок, диплом бар. Судьялардын көбү ошондой бүткөн экен. Анан алар кантип бул адамдын тагдырын чечиш үчүн эмне үчүн жанагы Мойтаке, Сартакеге кайрылып атат? Буларда юридикалык билим жок. Акылдуу кишилер. Акылдуу киши калыс эмес чечим чыгара албайт. Ал именно акылга алчап, билими жетип, анан эң назик, эң калыс чечимди акылы менен табат. Азыркылар акылы менен мыйзам деген менен акылы менен калыс чечимди таба албай жатат. Булар баягы шаблонго салып атат. Шаблонда жанагындай закон суров, но это закон деп эле чейде баласы менен үй бузулсун деп чечим чыгарып салып атат. Биз жамандаган Америкада кой эки балаңыз бар экен, сиздин карызды кечели, фонддон жардам берели дешип атат. Демек Америка болобу, Англия болобу, Кыргызстан болобу, негизи адам баласына гумандуу, анан калыс, анан билимдүү чечим чыгыш керек да. Коомго пайда алып келе турган. Эл ишене турган. Анан кийин тергөөчүлөрдү мына бир жерде бир кызык нерсе ойду айта кетейин. Илгерки кыргыз устное уложение кочевников. Мен өзүм окуган брошюраларды. Алар мындай кылган. Бир кыйын заман болуп турду, мал салы жок болуп турду, талаада үйүнүн жанында бир семиз кой оттоп жүрүптүр. Аябай жарды турса керек. Чыдабай кетип туруп, баягы переборол, чыдабай кетип, баягы союп туруп жеп алды дейли. Эмне кылышкан илгеркилер? Аксакалдар чогулган дөөгө, бей бала беркели чакырган. Илгерки биздин уложениеде ушундай. Бир кой урдап союп жеп алыпсың. Айып үстүнө дагы бир эки кой бересиң. А өзүндө жок болсо, туугандары тарттырат. Аксакалдар чечет. Сенин ата-бабаңдын, сенин уруңдагы, сенин инилериңби төлөйсүңөр деп чечет. Аксакалдарды укпай кое албайт. Анан ал бир койго бир кой, бир торпок, эки торпок, же эки кой кылып берет, бир жолкус. Сот, милиция эчтекеси жок. Кийин эки кайталаса, анан органга өткөзөт. 2-3 кайталаса. Болбой эле бир бою көнүп калган уурлук кыла берсе, аксакалдар чогулуп, бая дөңгө чогулуп туруп. Жирооду, малыңды бадага кошпойсуң, биздин суудан пайдаланбайсың, биздин жайытка чыга албайсың. Бу жерде жашооң бүттү, көчүп кет. Ошол жазадан коркушкан. Азыр биздин МВД менен КГБ жанагы билими жок, тергөөчүгө берип коюп атат. Ушуну тергегин деп. Тергөөчү отуруп, күнөөсү бар экен, канча бересиз деп эле сурайт. Баланча берейин десе, жа аз болот. Баланча алып келсеңиз, анан мен муну мотивди үчүнтүп жасайын.
мындай кылып сизди жеңилдете турган кылып. Ошон үчүн акча берди, анан пара алып атат. Кимдин романо-германский, российский, советский праводагы тергөөчүгө берген туурабы же айыл аксакалдар соту жанагынтип туруп үй бүлөдөгү жанагы ырчырда тергөөчү чакырат, сот чакырат, эмне болосуңар, болбойт, эмне болосуңар, болбойт, эскертүү берет. Анан болду деп бөлүп салат. Мүмкүн баягы араздашып турган эки жаш, эгер аксакалдар акырын баягы элдештирүүгө тияк биякты айтып, бала чаканы айтып, сүйлөштүрүп, дагы ойлонгула деп эметсе, баягы ачуусунда турган акылы толодектер акырында анын жарашып калышы мүмкүн эле. Ажырашпай. Азыркы сот системасында буларга берип коет, бул бездушно бир күндө 20 үй бүлөнү карайт. Эмне кыласыңар? Жашайсыңар? Жок. Бияка, тияка, бияка. Илгеркилер ири отуруп дөңдө, же бирөөдүн үйүндө айыл аксакалдар соту. Алар үй бүлөнү сакталып калышын. Уурлуктун нар жакта уланбасын. Баарын чеччи да. Мисалы үчүн 5 аксакал отурса, 5 тең эле бизге пара бер деп айта албайт да. Бири-биринен кысынса дагы. Алардын ичинде да ой болушун, бирок көпчүлүк аксакалдар угуп турган жерде жанагындай тергөөчүдөй тыйын суроо болбойт эле. Пара жөнүндө ойда болбойт да. Болбойт. Жалпы коом, айылдын ошо турмушун кантип жакшыртабыз деген ой менен чечет. Мен ойлойм, келечекте сот системасына биздин устное уложение кочевников, традиционный макал-лакап болуп калган укуктук айрым бир норматив актыларды, мыйзамдарды киргизиш керек. Ошондо жеңилдейт. Бир тааныш билиш менен юрфак өткөзүп коюп, отургузуп коюп, анан тыйынчакка кызыккан акылы калсан эле тергөөчүнүн колуна килтейт иштөө. Ал мен кожоюн турбаймынбы? Канча бересиз? Деп отурбайбы? Бүт нерсе эме бузулган да, аң сезим бузулган да. 30 жылда биринчи сотту бузушту. Анан вообще эле юридический системаларга 100 болсо беле тиги көктөн тыйын, күмүш тыйындар себеленип турат экен. Юристтин дипломун көп алгандар эмне үчүн алган? Акча үчүн. Акча үчүн. Демек, юрфактын дипломун келечекте карачы тиги соттун жанагы Камил Осмоналиевдин карачы. Эки таш особняктары иштери бар экен. Жана Бакиевдин тиги буюмдарын өзүнө жасырып алыптыр. Ошондой эле. Ооба. Жана особнягын алып. Жогорку соттун мүчөсү болуп, анан түшкөн. Камил Осмоналиев деген. Соттордун ээлеп алган. Азыркы жогорку соттун жумуш кабинеттерине кирдим. Менимче Жапаровдукунан мебели кымбатыраак. Чынында. Бул сарказм эмес. Анан айрымдардын особняктары, соттордун. Эми азыр атын атабай эле коеюн, кез келгенде атайм. Самый диги крутой деп көчөдө айткандай бизнесмендердикинен чоң. Ошону көрүп эле турабыз, бирок биз чындыкты, калыстыкты, мыйзамды унутканбыз. Көздө көнгөн, акылда көнгөн, аң сезимде көнгөн уурларды кайра акырын токоштуу бала сүйгүнчүк дейт. Жакшы үйү барды кайрап кайта ошого баш уруп турат кишилер. Мына ушул азыркы акыбал. Кардиналдуу түрдө сот системасын, эң биринчи кезекте сот системасын кадимкидей кардиналдуу өзгөртүү жасап, анан кийин судьяларды тандоодо башкача жаңы тартипте чыныгы тандоо болуш керек. Мен айтып жүрөм, жана коондарыбызды чертип тандагандай кылбай, билимин чертип көрүш керек. Өзүнүн адамгерчилик сапатын чертип көрүш керек. Антебиз деле деп ойлоду, жана сот тандоо кеңешин түздү, алар дагы тескери жакка бурулуп кетти, жана эмнени кайсы бир жакшы тажрыйбаны чет өлкөлүккө алып ушуну жазайлы десек, баары бузулат экен да, баары ирип бүтөт экен. Да. Себеби анткени коом өзү бузулган. Да. Себеби буга президент өзү катуу көңүл койбосо, баарын эле президент кылыш керекпи? Жок. Биринчи үлгүлүү бир сөз айтылыш керек. Единоначалийдин башынан. Ушундай системаны курасыңар деп. Анан кийин ошол адал билимдүү жаштар бар. Соттордун составында да бар. Билимдүү
Калыс унчукпай жүрө беришет, портфелин көтөрүп, пара алганды да билбеген соттор да бар экен. Мен көрдүм. Таза. Жакшынакай сүйлөшсөң алар менен кызык. А берки сотторго бир ишти караган жатыпсыңар, мага келип үйгө келиптир. Сиз телевизордон тияк бияктан чыгып каласыз. Мындай болду тагдырым дегенден мен байкабай, балдар, мыйзамды карасаңарчы. Мен эч ким эмесмин буларга. Бирок мыйзамды карасаңарчы. Ушинтип мага атайлап келип атат. Сиз калыстыкты айттыңыз эле. Анан бир ооз айтып коюңузчу деп менден жардам сурап атат. Соттордун үстүнөн. А мен барып баланча деген кемпир экен. Ушинтип үйүн алдырып коюптур дегенди айтаардан мурда мен бир иш менен келип бир калыстыкты сенден сурайын дедим эле десем, сиз кайсы тараптыксыз дейт. Баштан эле. Тараптын кереги эмне? Сен мыйзамды карасаң болот эле. Башка эчтекенин кереги жок. Сиз кайсы тараптан? Ал айтып атат, шарт дегизе бул кишинин айтканын оңдой коеюн дагы, бул кишини ыраазы кылып чыгарып жиберейин. Калган пара алып аткан жагыма тийишпесин. Бул киши бир күнү айтып коюшу мүмкүн деп. Көрдүңбү? Эң биринчи сөздүн жыйынтыгы, эң биринчи сот системасын кантип кардиналдуу өзгөртүүнү Садыр Жапаров президентибиз ушул маселени өзүнүн ишеничтүү кишилердин астына коюш керек. Сүйрөлүп эле келе беребизби? Акаевдин соттору жүрөт, Бакиевдин соттору жүрөт, Атамбаевдин соттору, Отунбаевдин соттору жүрөт. Ар бири киргенде ошолордун аркасы менен кирген соттор жүрөт азыр. Все блатные. И буларды бул Атамбаевдин соту буга тийишпей эле коелчу. Бул Отунбаевдин соту буга тийишпей эле коелчу деген менен система жанагы көлчүк суудай болуп чирип турат. Бир жерден течиш керек дагы сотторду агышыш керек. Алар кум таш менен тазаланып, акырында таза гана суу болуп калыш керек. Анан жанагы тергөөчүлөр, прокурорлор, соттор бири-бири менен байланышпаш керек. Ушу бөлүп, алар ортосундагы жана эмени жок кылыш керек да. Мүмкүн боло турган байланыш. Адвокаттар дагы эме кылып атпайбы? Адвокаттар посредники. Сумманы, себеби адвокат билет да. Ал тиги алга өкөгө алып атса, өкөө тең айтпаса кылмыш кармалбайт да. Ни пойман, ни вор. Адвокаттар ортомчулар. Мына Октябрьский район прокуратурасы, милиция башкармалыгы, тергөөчүлөрү бар байланышкан. Буларда 22 жалган ишти прокуратура козгоду мындан бир 6 ай мурда. Азыр деле ошондой жанагынтип тергөөчүлөрүнөн сурасаң жана төө десең бээ дейт. Эмне кылыптыр? Бул 9 этаж үй куруптур го. Сен үйүң аркасына бирдеме курдуңбу десе, жок, мен квартирада турам дейт. А бул аял бак 9 этаж үйдү куруптур го, турат. Эмче муну тиги өзүнүн үйүнө өзү алдамчылык кылдыбы десең, жанагынтип машиналарды алып туруп, сатып туруп, анан кайра арматура алыптыр дейт. Мүмкүн башка себептери бардыр, бирок ошону айтып атат. Билими жетишпейт. Ал мыйзамдуу нерсе экенин ойлобойт. Эгерде мен анда мыйзам бузулуулар болсо, мен ал киришпейм да. Сиз өзүңүз бузгансыз. Сиз өзүңүз не под силу задача алгансыз дагы, жаңылышкансыз. Мен сизге айтпайм да, консультация бербейм деп айтам. А буларда именно азыр мындай болуп калыптыр. Бир эсептен чочуркаган соттор бар, прокуратура бар. Бир эсептен акылдуулары кичине кой, жаман ишке аралашпайлы деген прокурорлор бар экен, соттор бар экен. Тергөөчүлөрдүн билимсиздиги, анан кийин коррумпированный преступный связь. Прокурор району, прокурордун тиги надзор кылуучулары, тергөөчүлөр байланышта. Ошон үчүн эл кыйналып атат. Жана арыздануучулар көп. Ошон үчүн жанагы мыйзамсыз чечимдер чыгып атат. Бала чакасы менен үйүн сүстүрүп салып, сот чечим чыгарып атат. Жанагы жетип жетпей соттун чечими жок. Жанагындай үйдү сүздүрүүлөр чыгып атат. Бул эң биринчи милдет, задача орусчасы. Азыр президент мына ушу сотторду кардиналдуу тазалап албаса, бардык аракеттери сотко келгенде тескери чечиле берет, тыйын чака менен. Бир эрк керек, саясий эрк. Эрк керек. Ошондо гана баягы сот системасы селт тийиш керек да. Мына мисал, Саакашвили жаманды жакшы деп атабыз, келди дагы ГАИдеги полицейский управлениени
моментально шарт айдап туруп, шарт жаңыларды койду. Кийин анан айтып жүрүштү го, биз журналисттер барып, бир квартал бер жактан буруп кетпейсизби? Тыйын берели десе, ой, мен силердин взяткаңарды алып эмне кылам? Мен $1200 айлык алам. Анан кийин уже частный магазиним бар. Силердин $100 мага кереги жок дейт. Гай эмесиндеги. Мына ушундай кардиналдуу өзгөрүү керек. Ал үчүн жок дегенде Саакашвилидей кайрат керек. Кайрат, эрк. Эрк керек. Анан тилек болуш керек. Мына экинчи этабын баштадык. Жакшы, жок эмес. Бир топ профилактика кетти. Бирок дагы күчөтүш керек. Ошол жерде коомчулукта коркпой баягы раболепство этип, кошомат кылып, байларды акырын койчушуну дебей, аябай ачык так айтыш керек. Мындай огульно бирөөдү жамандабаш керек. Мыйзамсыз, жөн эле ушак сөздөрдү. Далилдүү кеңештерди бериш керек, мамлекетке жардам бериш керек. Ошондо тазалап алыш аз убакыт ичинде да болсо иретке келтирсе болот. Относительно. Рахмат сизге. Бизде конокто Акынбай Кошоев болду, юрист, коомдук ишмер. Рахмат. Сизге саламатта болуңуздар.